токмок шаары номер жетинчи орто мектеп жетинчи класстар үчүн математика сабагы саламатсыңарбы балдар бүгүнкү сабагыбыздын темасы теңдештиктер бүгүн сабакта силер балдар теңдештик жана аны өзгөртүп түзүү боюнча билим аласыңар мисалдарды иштөө амалдарды аткаруу менен билимдериңерди бышыктайсыңар тактыкка адептүүлүккө жоопкерчиликтүү болууга калыптанасыңар балдар өтүлгөн сабакта кайталоо максатында төмөнкү амалдарды аткарып көрөлү кандай ирээтте аткарса оңой болот мисалы үчүн элүү беш кошулган он беш кошулган кырк беш кошулган жүз сексен беш буларды ирээти менен деле кошуп алсак болот бирок кандай жолу жеңил болот туура балдар мисал үчүн элүү беш менен кырк бешти кошсок жүз чыгат э ал эми он беш менен жүз сексен бешти кошсок эки жүз чыгат эки жүзгө жүздү кошсок үч жүз демек бул амалды аткаруунун оңой жолу экинчи мисалда эки көбөйтүлгөн кырк беш көбөйтүлгөн беш турат бул жерде кайсы сандарды топтоп көбөйтсөк оңой болот туура балдар эки менен бешти көбөйтсөк он болот кырк бешти онго көбөйтүп коюуу жеңил болот төрт жүз элүү чыгат андан кийин төрт беш жети алты беш үч деген алты сан берилген ушуларды экитен кандай ирээтте топтосок болот азаматсыңар балдар төрткө алтыны кошсок он болот бешке бешти кошсок он болот жетиге үчтү кошсок топтоп он болот демек жыйынтыгы отуз болот экен көрдүңөрбү кандай оңой эми андан кийинки мисалды карайлы беш көбөйтүлгөн он эки көбөйтүлгөн эки демек көбөйтүүнүн топтоштуруу касиетин колдонобуз э дагы эле өйдө жактагыдай эле бешти экиге көбөйтсөк он он экиге көбөйтсөк жүз жыйырма болот азаматсыңар эми акыркы бөлүштүрүү касиетин пайдаланып алты көбөйтүлгөн беш кошулган алтыдан бешти аткарып көрөлү демек кашанын ичин аткарбастан алты менен бешти көбөйтүп алты менен алтыдан бешти көбөйтүп кошсок оңойюраак болот э алтыга бешти көбөйтсөк отуз болот алтыны алтыдан бешке көбөйтсөк алты менен алты кыскарып кетет да беш калат отузга бешти кошсок отуз беш келип чыгат демек мына касиеттерди ушундай мисалдарды аткарууда колдонсок болот экен эми балдар бүгүнкү сабактагы жаңы темага өтөбүз бизге төмөнкүдөй мисалдар берилсин x барабар беш игрик барабар төрт болгондогу үч көбөйтүлгөн x плюс игрик жана 3x плюс 3y туйнпаларынын маанилерин табалы. Демек, x-тын ордуна 5 ті жана y-тын ордуна 4 ті ой олу. Беринчи туйнпадан 27-ти чыгаткен. Екинчи туйнпадан ордуна қойып көбейтсек. жана қошу амалын атқарсақ 27-ти келіп чыгаткен. Демек, биринчи туюнтманын мааниси жыйырма жети экинчи туюнтманын мааниси жыйырма жети экөө бири бирине барабар болгондуктан бул эки туюнтма бири бирине эмне болот экен барабар болушат экен андан кийинки экинчи мисалды карайлы эки к кошулган игрик жана эки ик игрик туюнтмалары берилсин бул учурда x барабар бир игрик барабар эки маанилерин койсок биринчи туюнтмадан төрт экинчи туюнтмадан төрт чыгат экен бул учурда экөөнүн мааниси барабар бирок ушул эле x бара бар 3 барабар үчтү игрик барабар қойып коюп көрсөк биринчи туюнтмадан он 10 экен экинчи туюнтмадан жыйырма төрт чыгат экен бул экөөнүн мааниси бири бирине барабар емес болып қалды. демек балдар бияктан жыйынтык ә? өзгөрүлмөнүн каалаган маанилеринде тиешелүү маанилери барабар болушкан эки туюнтма теңдеш барабар деп аталат экен демек дагы бир сыйра айтам өзгөрүлмөнүн каалагандай маанилеринде Тиешелі маңылер барабар болса, 2 түйінтма тендеш барабар деп аталадыкен. Демек, 1-чі түйінтмағыз 3 көбөтілген x y барабар 3x 3y, бұл тендеш барабар түйінтма ұлоткен екі. Алеме 2-чісі болса, 2x y барабар мес боладыкен 2xy демек биринчи туюнтманы бир эле мисал менен текшерип деп айтудан алыспыз себеби бұл болсо амалдарды аткаруунун бөлүштүрүү касиети үчтү 3 көбөйттүк үчтү игрикке көбөйттүк бұл баардык учурда туура болот ал эми өзгөрүлмөнүн каалагандай маанилерине туура болгон баравардық теңдештик деп аталат экен туура сан барабардыгы дагы теңдештик болот екен. эми балдар сандар менен болгон амалдардын касиеттери дагы теңдештик болот экен мен азыр жогору жакта айтып кеткендей эле демек үч касиет тең теңдештик болот экен демек кошуунун жана көбөйтүүнүн орун алмаштыруу касиеттери кошуунун жана көбөйтүүнүн топтоштуруу касиеттери жана кошуунун көбөйтүүгө карата бөлүштүрүү касиети бул үч касиеттин баардыгы тең теңдештик болот экен эми балдар китеп боюнча мисалдарды иштейли номер сексен беш амалдардын кайсы касиеттери туюнтмалардын теңдеш барабар экендигин көрсөтөт дейт а б кошулган он алты сы жана 16 сы қосылған А, Б. Озе ки жооп береле. алдар. Демек бұл болсо орун алмаштырууга сиети. А кошулган 2 X жана А кошулган 2 плюс X. Демек бул жерде кайсы касиет турат? Топтоштуруу азамат сыңар. Кийинки мисалды карайлы. X, Y кошулган 3 жана 3 кошулган X, Y. y. демек бул жерде туура орун алмаштыруу касиети акыркы мисалыбыз беш көбөйтүлгөн б плюс с жана беш б плюс беш с демек бул бөлүштүрүү касиети азаматсыңар балдар номер сексен жети берилген туюнтмалар теңдеш барабар боло алышабы дейт демек асын карайлы эки а көбөйтүлгөн жети б жана он төрт а б жообун карап кетели дароо эле демек эки а менен жети бны көбөйтсөк он төрт а б болот демек он төрт а б он төрт а бга барабар ошон үчүн бул теңдеш барабар болот экен экинчисин карайлы минус эки a кошулган эки а жана ноль минус эки ага эки аны кошсок жыйынтыгында нөл келип чыгат себеби бул карама каршы туюнтмалар ал эми алардын суммасы ноль ноль нольго барабар болот демек булар теңдеш барабар болот всын карайлы икс минус игрек жана игрек минус ик демек бул жерден экинчи икс минус игрек биринчи туюнтмадан минусту кашанын сыртына чыгарсак минус кашанн ичинде игрек минус икс болот экен демек бул учурда экөө бири бирине теңдеш барабар боло албайт демек болбойт жообу гсын карайлы ик минус игректин квадраты жана игрек минус иктин квадраты бул учурда болот себеби Мисал үшін 5 3 үшті асақ, 5-тен үшті асақ 2, 2-нің квадраты 4. Алем екінші мисалда 3-тен 5-ті асақ минус 2, минус 2-нің квадраты дағыле 4 болуды. Бұлар тендеш пара бар болуды. Немек, 10 сандында квадраты, 3 сандында квадраты 10 сан болуды. Емі балдар бұл айтылға мисалдарды, жазылға мисалдардың барын тен дептелізге жазып алабыз. китеп бойынша, 93 номер. Баравардық теңдештик боло алабы. 6 көбөйтүлгөн x минус y. 6x минус 6y. Екіншісінде 26a минус a барабар 25. 3a минус 4 барабар a плюс 2 a минус 4. ноль бүтүн ондон үч а көбөйтүлгөн беш а барабар бир бүтүн ондон беш а б демек биринчи туюнтмабыз болот себеби бул болсо амалдарды аткаруунун бөлүштүрүү касиети болуп турат экинчисинде болбойт эмне үчүн себеби адан аны кемитсек ноль болот жыйырма алтыны нольго көбөйтсөк ноль келип чыгат барабардыктын оң жагында жыйырма беш турат демек бул болбойт экен кийинкиси болот 3a - 4 = a + 2a - 4. De. Demek a-ğa 2a-nı qoşsa 3a o bəlad, -4 qalad. Demek ökönün mənaləri bərabər bəlad. 4-üncüsündə 03-ün men 5-ti gövəsək 1.5 bəlad, koeffisiyenti oxşuş olub çıxdı. Aləmi a menen a-nı kövətsək a kvadrat bəlad. Ha bu yerdə bolsa ab durad. Demek bel olmaydı. эми балдар сабагыбызды жыйынтыктайлы биз эмнелерди карап кеттик демек теңдештик деген эмне экенин карадык э демек өзгөрүлмөнүн каалаган маанилеринде туура болгон туюнтмалар теңдештик деп аталат экен теңдеш өзгөртүү деген эмне экен теңдеш өзгөртүү деген ошол туюнтмалардагы окшош кошулуучуларды кошуп же кашаларды ачып же амалдарды атқарсақ, ал теңдеш өзгөртүү болот экен теңдеш барабардык деген эмне эгер эки туюнтманын мааниси өзгөрүлмөнүн каалаган маанилеринде барабар болсо анда бул теңдеш барабардык болот экен демек буларды биз эстеп калабыз ушуну менен сабагыбыз бүттү үйгө тапшырмага параграф 5, номер сексен токсон бир жана токсон эки саламатта калгыла балдар